Арыбаңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшевич маалымат берет. Түз ободон сиздер ЭЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, бешинчи канал, облустук медиа борборлордон, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан, ЭЛТРдин YouTube каналынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уксаңыздар болот. Доброе утро, уважаемые телезрители и радиослушатели! Мы начинаем брифинг заместителя министра здравоохранения Кыргызской Республики Усенбаева Нурболота Тулешевича относительно об эпидемиологической ситуации Кыргызстана на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, областные медиа-центры, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube канале ГТРК ЭЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшевич, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, 26-апрель 2020-жылга карата статистикалык маалыматка көңүл бурсаңыздар, бир сутка ичинде жалпысынан 25 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 10, Ош шаарынан эки, Ош областынан бир, Жалал Абад областынан алты, Нарын областынан алты бейтап кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс чыгып, айыгып кетти дегенди белгиленип, үйүнө кетти, чыгарылды. Жалпы бүгүнкү күнгө чейинки ооруканадан чыгарылгандардын саны 370 болду. Ошол эле учурда 26-апрелге карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталып, Ош областында экөө, Ош шаарында бир, Жалал Абад областында эки, Бишкек шаарында жети, Чүй областында бир, Нарын областында эки жана Баткен областында эки учур катталып жатат. Ошентип, Кыргызстанда тастыкталган ковид инфекциясынын жалпы 682 учур катталды. Ошо жалпы ушул учурлардын ичинен Жалал Абад областында 111 болду, Ош областында 159, Ош шаарында 109, Чүй областында 44, Бишкек шаарында 158, Баткен областында сегиз, Нарын областында 85 жана Ысык Көл областында сегиз учуру катталды. Ошол эле учурда бир сутканын ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык мекемелердин кызматкерлери дагы бешөө түздү. Бишкек шаарынан үчөө, Жалал Абад областынан бирөө, Нарын областында да бир медициналык кызматкер бүгүнкү күнү ошол коронавирус инфекциясын жуктуруп алышты. Жалпы катталган учурлардын ичинен 367си аял кишилер, 315и эркек жана жаңы катталган учурларда ушу 10у эркек, жети аял киши болду. Жаш өзгөчөлүгүнө жараша 15 жашка чейинки балдардын саны 81ге жетти. Анын ичинде 1 жашка чейинкиси төртөө боюнча турат, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 19, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 186, 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 246, 55 жана андан жогоркулары 150. Жалпысы ошо 682 болуп жатат. Бүгүнкү күнү биздин ооруканаларда 304 бейтап дарыланып жатат. Оор абалда турганы 13, жандандыруу бөлмөлөрүндө да алты бейтабыбыз бар. Орточо оорундукта дарыланып аткандардын саны 21, канааттандырарлык абалда тургандары 270. Ошентип, чыгарылганы 370 болуп, ооруканаларда жаткандардын санынан мына ооп бияка көбөйө баштады. Каза болгондор сегизөө. Бүгүнкү күнү изилдөө үлгүлөрүнүн саны 45 773кө жетти. Анын 45 627си текшерилип, жыйынтыктары алынды. Ошол эле учурда ошол тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жарандардын саны 2706 көзөмөлдө туруп атат. Бүгүн аларды ошо лабораториялык тастыктоодон жана медициналык кароодон өткөзүп, ошону бек карап туруп атабыз. Обсервация шарттары дагы эле колдонулуп жатат. Бүгүнкү күнү обсервацияда жалпы саны менен 1183 киши ошо обсервациялык кароодо туруп жатат. Мүмкүн болсо, эми расмий тилде. Уважаемые соотечественники, статистические данные на 26 апреля 2020 года. За сутки из стационаров республики выписано 25 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 10, в Ошской области 1, в городе Ош 2, в Джалал-Абадской области 6, в Нарынской области 6. При выписке результаты анализов на коронавирус у всех отрицательные. Таким образом, за все время выписано с выздоровлением по стране 370 пациентов. Вот. На 26 апреля по республике выявлено 17 новых подтвержденных случаев COVID-19, из которых в Ошской области 2 случая, в городе Ош один случай, в Джалал-Абадской области 2 случая, в Чуйской области один случай, в Бишкеке 7 случаев, в Нарынской области 2 и в Баткенской области 2 новых случая. Таким образом, число зарегистрированных подтвержденных случаев COVID-19 достигло 682 случая. Из всех этих подтвержденных случаев в Джалал-Абадской области 111, в Ошской области 159, в городе Ош 109, в Чуйской области 44, в Бишкеке 158, в Баткенской области 2, в Нарынской области 85 случаев, в Иссык-Кульской области 8 случаев. Среди вновь выявленных случаев 5 зарегистрировано среди сотрудников медицинских организаций, из которых трое врачей выявлены в городе Бишкек, один случай в Джалал-Абадской области и один случай в Нарынской области. Из зарегистрированных положительных случаев 367 составили женщины, 315 мужчины. Распределение по возрасту. Дети в возрасте до 15 лет достигло 81 случая. Из них до года остается 4 случая. От 16 до 19 — 19 случаев. От 20 до 35 — 186. От 35 до 55 лет — 246 случаев. 55 лет и старше — 150 случаев. Всего 682. На сегодня в стационарах и в инфекционных отделениях находятся 304 пациента. Из них в тяжелом состоянии 13, 6 пациентов у нас в реанимационных отделениях. Со средней тяжестью заболевания лечится 21 пациент, в удовлетворительном состоянии 270. Вот. Выписано уже 370 случаев, число выписанных уже больше, чем тех, кто в стационаре. Умерло 8. Продолжается лабораторное исследование. На сегодня 45 773 исследования поступило материалов, исследовано 45 627. Количество контактных лиц с лабораторно подтвержденными больными COVID-19 на сегодня под наблюдением состоят 2706 человек, которых мы держим на медицинском наблюдении, в домашних карантинах, проводится лабораторное тестирование и тщательное медицинское наблюдение. Продолжаются обсервационные мероприятия. По Кыргызстану на обсервациях находится 1183 человека, которые также ждут результатов лабораторных анализов, и, соответственно, комиссионно будет решаться вопрос об их переводе на домашний карантин. Чоң рахмат. Анда суроо жоопко өтсөк. Нурболот Төлөшевич, ушул 15 жашка чейинки балдардын дарылоосу кандай өтүүдө? Алардын саны күн сайын өсүүдөбү же төмөндөдүбү? Бүгүнкү күндө бир аз көтөрүлгөн цифрага токтолуп атабыз да. Бул мектеп жашындагы балдар дагы бирине экини кошулуп кетип атат. Вот жалпы жонунан алганда өтө мындай көбөйгөнү деле байкалбайт. Сиздин оюңуз боюнча айтсак болобу, бул? COVID-19дун туу чокусунан аштыкпы, буга жеттикпи же кийинки жумага кандай сиздин божомолуңуз бар? Бүгүнкү күндө ошол эпидемиялык абалга мындай көз жүгүртүп, талдап туруп атабыз. Карап көргөндө, ошо туу чокусуна чыкты дегендерден мындай биздин ушу Орто Азия республикаларында кандайдыр бир мындай баягы туу чокуга чыккандай дагы баягы оорулардын саны андай кескин түрдө көбөйгөн жок. Бул жерде деген кандайдыр бир мындай вяло текущий деп коюп атабыз, ошого айланды да. Кийинки кезде жанакындай өтө көп кетип калбай дагы, өтө мындай ылдый болбой, бир калыпта деген ушул күндө баягы жаңы COVID-19дун учурларын биз таап, баягы жалпы санга кошулуп калып атат. Ошол эле учурда жанакындай бир эпидемиологиялык параметр катары бул оорудан жана каза болуп калгандардын саны да кескин көбөйгөн жери жок. Бул ушул бир кандайдыр бир региондук өзгөчөлүктөр болуп калгандай сезилет. Ошол эле учурда биздин республиканыкын алганда дагы ошондой эле шарт болуп атат. Кандайдыр бир мындай локальный бир характер болуп атат да. Ошто мына бийиктеп туруп атат, Жалал Абад, мына Нарында бир аз эпидемиялык абал курчуп турган кези болуп, жалпы мындай бир беткей эпидемиялык абалдын мындай өрчүшү деген байкалбай, ушу ар кыл тараптуу болуп турган кези. Ошон үчүн моорекиге прогноз алганда ушул ошондой эле локальный, жанакындай региондуу бир баа бергенге туура келип жаткан учур азыр. Сиз жогоруда айттыңыз, ошо бүгүн беш жаңы дарыгер COVID-19 илдетине чалдыкты деп. Алардын ичинде бул үчөө Бишкек шаарындагы үчүнчү эмкананын дарыгерлери эмеспи? Ошол үчөө, ушу үч дарыгерибиз ушул үчүнчү ЦСМден болуп атат, дарыгерлер борборунан. Баягы алгачкы эпидемиологиялык талдоо жүргүзүлүп аткан учуру, ошондо ошол жанакындай кызматына байланыштуу болуп атат. Ошол жанакындай мобилдик бригадаларда иштеп, жанакындай контактыларды карап отурган, оорулар менен дагы баягы кездешүүгө бир шарттар келип калды болуш керек. Ошол себептүү ушу мына бүгүнкү күнү жугузуп алып, биз дарылоого алдык буларды. Ошо белгилүү болгондой, ушул Ош, Жалал Абад жана Баткен областтарында ошо дарыгерлердин COVID-19 илдетине чалдыккандыгын аныктоо үчүн Бишкектен атайын комиссия кетти эле. Ошол баягы иликтөө ишин жүргүзүп келишти деп билебиз. Алар кандай чечимге келишти? Бул маселе деген мындай кененирээк коюлган. Жанакындай ошол жерде деген мындай кандайдыр бир баа жүргүзүү үчүн барышкан. Ошол жанагындай ушу тобокелчиликтин факторлору болгон, ошол жерде кандай деңгээлде ошол риск болгон, ошол жерде эмне шарттарда жанакындай жугуп калышы мүмкүн деген атайын ошол изилдөө жүргүзүп, ошого деген бир тезирээк баа берип туруп, булардын, ушул группалардын деген биз максат койдук эле: келип бизге тезинен деген жанакындай рекомендация бергиле, биз ушул абалдан тезирээк бир кандайдыр бир корректировкаларды киргизип, тезирээк ошо жумушка деген мындай таасирлүү биздин буйруктарды чыгарып, тез ушу алдын ала иштерин көрүп коюшубуз керек деп жиберилген. Бул бир эле группа эмес болчу, түштүк регионго дагы бир группабыз кеткен. Бул Бишкек, Чүйдө дагы өзүнчө атайын группа иштеп, Нарынга, Ат Башыга дагы атайын ушундай топтор жиберилген. Алардын келген жанакындай жыйынтыктары менен деген бүгүнкү күндө толугу менен ошол улам жанакындай биздин координаторлорго, жер жердеги ушу медициналык мекемелердин, уюмдардын жетекчилерине жанакындай талаптарды коюп, ушул рекомендацияга жараша бүгүн иш алып барып атабыз да. Ожидается ли вторая волна в Кыргызстане? И если такое возможно, то готовят ли больницы, чтобы принять большое количество больных, закупают ли ИВЛ аппараты и так далее? Да, на сегодня говорить, что мы ожидаем вторую волну, наверное, немножко преждевременно, но такое мнение имеет место быть, так скажем. Есть. И наши разные сценарии развития событий, поэтому мы должны быть готовы к разного характера сценариям, поэтому меры предпринимаются. У нас есть и план разворачивания дополнительных коек, привлечения дополнительного персонала. Соответственно, на сегодня в рамках грантовых проектов Всемирного банка, других наших партнеров вопросы подготовки, повышения готовности наших стационарных баз, они все рассматриваются, заложены для этого средства. На сегодня идут закупки, процесс обеспечения, в том числе и вопросы закупки ИВЛ аппаратов. Ушу жакында Стамбулдан жана Новосибирсктен келгендердин арасынан эки кишиде коронавирус аныкталды деп айтылды. Эмнеге алар менен бир учакта келген адамдардын баары обсервацияга алынган жок? Бул бизде четте турган бир топ, бир нече мекендештерибиз бар. Ошол биз өзүбүздүн кайра мекенине келебиз деген аракеттер болуп атат. Ошо тобокелчилик бийик болуп атат. Алар дагы ошол жерлерден чогулуп, ошол Турцияда отуруп калышты, Дубайда отуруп калып атышат. Мына Новосибирскте да бир канча, бир топ күн, бир нече жума ошол жерде туруп, мына анан бир баягы жол ачылганда, шарт келип калганда, ошо бизге келип атышат. Буларды тосуп алганга биз толук алдын ала баягы иштерди даярдап, иш чаралардын баарын мындай даярдыкта тосуп алып атабыз. Булар келери менен деген ошо обсервацияга жаткызылып жатат да. Баягы тобокелчилик бийик болгондон кийин, арасында деген ушундай бир жугузуп алып, коронавирусту жугузуп, билинбей жүрүп алгандар болбосун деп, баарын чогуу ошол обсервацияга жаткызып алып, ошол жерден тыкыр медициналык кароодон өткөзүп, мындан тышкары лабораториялык анализдердин баарын алып, ошонун жыйынтыктары чыккандан кийин анан жанакындай толук маалыматтарын алып, анкеталарын түзүп, ошол жерге жанакындай мобилдик тиркемелердин баарын бекитип берип, андан кийин анан чыгарабыз. Мына ошол Анкара, Стамбул, Бишкектен келген 211 жаран келген. Ошону текшергенде деген ошонун бирөөсүнөн деген жанакындай положительный баягы чыгып, аны сразу биз инфекция ооруканасына которуп кеттик. Мындан тышкары жанында болгон контактылардын баарын баягы эсепке алынып, бул өзгөчө медициналык кароого коюлат. Мындан тышкары баарын текшерип болгондон кийин баарын тең ошол республикалык штабта дагы муну айтып турабыз, кайсы областка канча адам кетти. Анткени аларды дагы атайын жанакындай транспорт менен камсыз кылып, ал жерге автобустар бар жана микроавтобустарды коюп, баарын тең жанакындай уюшкандыкта жеткизип берип, ошол жерге үйлөрүнө жеткизип, ошол эле учурда кайрадан ошо медициналык кароого коюп, ошонун артынан жанакындай үй карантинде отурушат булардын баары. Мындан тышкары мына Новосибирсктен дагы келип, учуп келген, булардын баары да каралып атат. Мындан тышкары мына акыркысы ушу Стамбулдан 351 жаран келди. Баарын тең ошо Бишкекте даярдалган обсерваторлордо келип текшерүү учурунда бүгүнкү күнү мына 351-и тең лабораториялык тастыктоодон өтүп, таза деп чыгарылды. Азыр жалпысынан 143 жаран азыр ошол жерде күтүп жатат. Транспорт келгенде булар дагы областарга кетет. Мына бүгүнкү күнү сегизи үй шарты, мындай карантин койгонго деген баягы шарты келбей туруп атат. Азыркы күндө ошол обсерватордо туруп атышат. Булардыкы мындан аркысы кандай болорун биз ошо чогуу чечебиз. Мына Бишкекте 128-и калып атат, Ош областына 28-и кетти, Чүй областына 86, Жалал Абадка 35-и кетип атат, Ысык Көлгө 28-и кетти. Ошондон мына Таласка 15, Нарынга 14, Баткенге 19 бизден ушу келген жарандар үйлөрүнө жеткизилип жаткан учуру. Бүгүн баары тең ошо медициналык жанакындай мекемелердин жетекчилери список менен кабыл алып, ошол жерде калган жанакындай карооду, медициналык байкоо жүргүзүүнү баарын колго алынат. Может ли ПЦР анализ показать, переболел ли человек ранее? На сегодня ПЦР анализ не может. дать этот результат. Для этого применяются другие методы исследования, поэтому насчет переболевших мы тоже сейчас прорабатываем эти вопросы. Как только к нам поступят соответствующие реактивы и соответствующие анализаторы, мы получим возможность и на этот вопрос тоже ответить. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшевич маалымат берди. Бүгүнкү биздин түз эфирди ЭЛТР, Ала Тоо 24, КТРК, Пирамида, бешинчи канал, облустук медиа борборлордон, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Миң Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунун, ЭЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, Биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.